Урматтуу асылзат айымдар, ардактуу ак саамайлуу энелер, эже карындаштар, барыңыздарды мээрим чачып кирип келген көктөм жаздын жарчысы, аялдардын эл аралык күнү менен чын дилимден куттуктайм. Жаз майрамында жагымдуу маанай тартуулап, ар бир үйдүн куту болгон аял затына жылуу мамиле жана сый урмат көрсөтүлүп, өзгөчө белгиленип келет. Жашоо ченеми жок кубат берип, чексиз бакыт тартуулаган энелерибиз ааламга нур чачкан берекесиңер. Эже карындаштарыбыз болсо ошол береке кутту бекем кармап, эне жолун улап, аял затынын арулугун алып келе жатасыздар. Байыртадан эле нарк билги кыргыз журтчулугунда эне бир кол менен бешик терметсе, экинчи кол менен аалам терметет деп айтылып келген. Ата салтын азыркыга чейин сактап, улуттун келечеги энелердин колунда деп кыргыз аял затынын коомчулуктагы орду жогору бааланат. Бүгүнкү күндө Кыргызстан айымдары өлкө келечеги болгон жаш муундун мыкты тарбиячысы. Кыргызстандагы аял лидерлерди алдыга сүрөө жана колдоо максатында алардын мамлекеттик башкаруудагы ролун арттыруу саясатында кардиналдуу чаралар көрүүлөрүн белгилеп кетейин. Урматтуу арузат айымдар, тарыхыбызда даңкы таш жарган, кыракы каныша тыккан Курманжан датка энебизден үлгү алуу менен өз заманыңыздардын татыктуу асыл заттары болосуздар деп бекем ишенем. Ар дайым бакыттын туу чокусунда болуп, жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпей, бар болуңуздар, Кыргызстандын кымбаттуу айымдары. Сиздерди жаз майрамыңыздар менен дагы бир жолу куттуктаймын. Сиздерге чың ден соолук, түгөнгүс бакыт, үй бүлөңүздөргө береке тилейм.